Александра Камусова менен жолукканы келдик. Анда эмесе, кыргыз элине. Бактияр Токторов ырдын ыргагын кыргыз табитине келтирип оодарган. Ал бул ырды 2000-жылдары жазган дейт маектеринде. А бул ыргак тээ 1973-жылы эле англисче «Бенсонхорст Блуз» деген аталыш менен чыккан. Бул ырды сөзүнү, обонуну, аранжировкасыны өзүм ырдап, уже эмеде, авторский правада эмеде бар, каттап койгонбуз. Мен талашпайм деле, мен мурдадан бери эле айтып келем, ушул биз тобунун ырлары бирөөлөргө жаккан болсо, ырчыларга, ырчы эместерге ырдай берсин. Сиз айткандай, бизде лейлек тарапта, түштүктө лейлек киши каза болгондо ошондой бизде үн чыгарат: «Ой, бой, бой, бой», деп. Эгиз кызым жоготуп алып, ошону түн караңгы, күн да караңгы, бизде чегин ай да караңгы, ыйлай ыйлай калдың сен дагы, ыйлай ыйлай калдың. Мен дагы, келинчегим дагы 12 күн, 13 күн реанимацияда жатып калды. Анан буйрбаса айла жок экен деп, бул Алланын буйругуна биз мындай баш ийгендеги. Бой, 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 бой. Бой, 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 бой.